Su energetikalık resurslarını komplekstü paydalanı. Kırgız-Özbek kompaniyaları birgeleşip ölküde çakancına orto gesterdi kura baştaydı. Bu aymak üçün materialdık kan emes, ekologiyalık meseleni çeçe turgan dolborlar. Ağa birinci gezekte Kırgız-Özbek liderleri kızıktar. Биздин мамлекеттердин ортосунда эч кандай саясий карама-каршылыктар жок. Биргелешкен күч аракеттер менен биз достуктун, бир туугандыктын жана ынак коңшулуктун негизинде эки тараптуу кызматташтыктын бүткүл чөйрөсүн мындан ары да кеңейтүүнү камсыз кыла турганыбызды так түшүнүп турабыз. Камбарата бир гесин ишке киргизүү ата мекендик энергетиканы өнүктүрүүгө түрткү болот. Анын жол картасы кабыл алынып, Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан биргелешип ишке ашыруу ниетинде. Кубаттуулугу боюнча 1860 мегаватты түзүп, жылына 5,6 миллиард киловатт-саат электр кубатын иштеп чыгат. Демек, токтогул кесинен 660 мегаватка көп кубаттуулуктагы электр энергиясы. Энергетика тармагында биз Камбарата бир кесин куруу долбоорун кенен талкууладык. Бул мега долбоор бир гана Кыргызстан менен Өзбекстандын энергетикалык потенциалын жогорулатпастан бүткүл аймак үчүн мааниси зор. Энергетика тармагындагы дагы бир маанилүү документ эки өлкөнүн энергетика министрликтери ортосундагы Чаткал ГЭС каскадын куруу боюнча өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандумы. 4-5-инде Кудай буйурса Өзбекстанга мен өзүбүздүн специалисттер менен барган атам. Алар менен чогу Кудай буйурса ошол Чаткал ГЭСи курулчу жерге вертолет менен учуп барып ошо жерди ап эмне айтып атканда изилдөө кылып туруп, анан кийин токотор жерине токтойбуз да. Кандай эмне курабыз деп. Азыр ал жерге дагы да кошумча биз финансирование кылабыз, донор болобуз. Техник экономистин жасайбыз деген компанияда биз менен чогуу барат. Өзбек кыргыз өнүктүрүү фонду биргелешкен энергетикалык долбоорлорду ишке ашырууга активдүү катышат. Биздин урматтуу президентибиз тапшырмасы менен биз мини-ГЭСке көңүл буруп азыр ушул тармакты каржыланганга даярдап атабыз да. Азыр бир 7 проектибиз бар, 30 мегаваттык жалпы кубаттуулугу боюнча ушул тармак боюнча иштейбиз да. Энергетика тармагындагы мындай биргелешкен долбоорлордун келечеги кең дешет эксперттер. Бул аракеттер Борбор Азия чөлкөмүнүн энергетикалык потенциалын жогорулатат. Бактыгүл Султанбек кызы Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.